Көрдүңүзбү? Атайын тигилген булар. Ана бу кыздар берип бербесин, тойго алып кетип койбосун. Подарка кылып, а? Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жакшысыз, түзүкпүсүз, жакшыбы ден соолуктар? Майыр экенсиз да, генерал бериш керек эле. Уже все. Байрамыңыз менен. Мындай кылыңыз, ашу ушул жерден да белектерибиз бар. Сизге топулалы. Башыңыз ағарып, жүрсүм анда болуп. Чечпеймин айтып коюң. Көрдүңүзбү? Атайын тигилген булар. Ана бу кыздар берип бербесин, тойго алып кетип койбосун. Подарка кылып, а? Ошондой кылып чечпең айтып коеюн. Колуңузду көтөрүңүз. Мынакей, куттуктайбыз. Мына жеңиш аяктаганга мына 77 жыл болуптур, мынакей. Туурабы? Сиз, Кудай кааласа, мындан кийин дагы көп жашаңыз. Кийинки жылы келип дагы биз сизди куттаганга Кудайым ошол күндөргө жеткизген болсун. Ден соолугуңуз чың болсун, өмүрүңүз узун болсун. Дайыма ушул балдарыңыздын, кыздарыңыздын төрүндө бакайып ошол жерде отура бериңиз, э? Ошол жерде насип кылган болсун ошол. Жакшы, мына. Уктуңуз, мына эч кимге бербең айтып коеюн. Куза, мынаны бербең эч кимге. Мынаны. Да тойго кетип калбасын. Чечпей жатсаң. Мына биздин белегибиз. Айла. 77 жыл. Топтой бересиз, мына биздин топтой турган күн мына. Акимдиги. Жакшы болсун. 77 жылыңыз кутту болсун. Президентибиз Садыр Нуркожоевич айтты, ушу куттуктап койгула деди барып. Ал аркы почта аркылуу кетиптир. Келдиби акча? Алды, алды. Алды. 100 000 алды. 100 000. Министр кабинеттики 20 000 келет дагы. Кудай кааласа, мына жакшы майрамдайсыз ушу майрамга. Акчаларды алып алып туруп. Эми отуруп чыгайык да, мекенсиңер, э? Жок, эми дагы биз башка жака барайлы эми. Бизге уруксат берсеңиз, ооба. Дубаңызды бериң. Дубаңызды бер. Мына калпакты хам чечпең айтып койгон, жакшы жарашты. Эми бир жакшы дуба берип коюң. Бата бериңдер. Өмүрүңүзгө баракка мана коюп кызматы кылып, дубасын насип этсин. Мындан жакшы. Мамлекетибиз абал кыйын. Эл журтубузга нагыра менен калыбыз жакшы. Аллаху акбар. Айтканыңыз келсин. Болуптур. Келиңиздер. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, Бедель баба? Саламатсыз, сиз кандайсыз? Анан узат. Дуа коелу. Allah. Кандайсыз? Жакшымысыз? Жакшымы? Столдун тайында таза абада турбайсызбы? Жакшы. Келиң, биздин кичине белегибиз бар эле. Шуну алың. Эми туруң, мына бир чепкен тиктиртип келдик эле. Турасыз. Туруңуздар. Шекин, жөлөп неме? Бисмилlah. Надо быстрее. Бул чепкенди айтып атканым ана кыздар, балдардан башкага жөнөтө бербес тойго. Атайын сизге тиктирип алып келдик да өзү. Рахмат, рахмат. Мынау кичине кыйыныбыз биздин. Мына Умуруңузга барака, ишиңизге бар берсин. Мына ушул амалыңардан эсен аман өтүрүп сиз. Аллах. Кош келипсиздер. Кандай? Президент Садыр Нургожоевичтин белеги хам келдиби? Бердиңерби? Кайра өкмөт. Алган. Алдыбы? Жок, президент. Президент хам өзүнүн белегин берип берген сиздерге. Мына сиздер эми ошо согушка катышып, ошо жеңиш болгон күндөн бери мына бүгүнкү күнгө чейин 70 жыл, 77 жыл өтүптүр мынакей мисалы. Сиздер эми өзүңүздөрдүн жашыңыздарды ошол жерде берип, мынакей, бизге ушундай жакшы турмуш тартууладыңыздар эми сиздерчи. Ооба. Эми азыр эми ошол оозур көрө турган балыңыз, Кудай кааласа, ушул балдардын, кыздардын төрүндө отуруп, Кудай кааласа, ушул көп жашаң эми, ден соолукта болуң. Кудай буюрса, кийинки жылдар дагы келип ошо куттуктаганга Кудайым ошол күндөргө жеткизген болсун. Баарды кыздар, балдар да ушулар. Канча кызыңыз, канча балаңыз? Беш кыз, беш кызбы? Жакшы. Кудай берген. Мына сүрөткө түшөрүңүздөр, мына бул заман өт, ооба, өт, мына өт, ооба, келгиле. Болду.